Менин үммөттөрүм деген ла илаха иллаллах Мухаммаду расулуллах деп иман келтиргендер, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абду ва расулу деген имандуу адамдар пайгамбардын үммөтү болобуз. Менин үммөттөрүм кайсы бир жерге чогулса, кайсы бир жерге жыйынга келсе, албетте, жакшылык иш үчүн, Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн, пайгамбарыбыздын курсанчылыгы үчүн, эли журтубуздун келечек бакыты үчүн гана чогулушат деп пайгамбарыбыз айткан. Мына бүгүн ушундай бир чоң бир жыйында олтурабыз. Мына азыр карасаңыздар, баары мусулмандар мына курсан болуп турабыз. Кудай Таала бүгүнкү тилектерибизди кабыл кылсын. Биз өзү мына биринчи келгенибизде Аллах Тааланын коноктору болуп келдик. Мына бул жерде Кудайымды мына чай даярдап, жакшынакай бир зыяпаттарды кылып, мына экинчи бир жакшынакай бир адамдардын коногу болуп келип олтурабыз. Кудай Таала кабыл кылган болсун. Эми мына Молло Шакир дамыланы билесиздер. Биздин Кыргызстаныбызда, Бишкектеги борбордук мечитте, төрөмдөр окуган мечитте намаз окуп кеткен канча канча казыларыбыз, канча канча муфтуларыбыз ошол жерде намаз окуп кеткен жерде, чоң мечитте ушул киши казы болуп турат, шаарыбыздын казысы. Эми бул киши айткандай, бизди кээ бириңиздер телевизордон көргөндөр болуп калышыңыздар мүмкүн, кээ бириңиздер биздин китебибизди окуп жүргөндөрүңүздөр болушу мүмкүн. Ошол диний башкармада 1977-жылы келген элек. Бухарадагы 7 жылдык курсту бүтүрүп, Ташкенттеги 4 жылдык институтуну, ислам институтун бүтүрүп келген элек. Ошо келгенге мына быйыл, мына жаңы жыл болсо, 50 жыл болот, туугандар, диний башкармада иштеп атканыбызга. Биз келгенде Усубалиев аксакал падыша болуп турат эле. Андан бери канча падышалар келип, канча канча муфтуларыбыз келип, Кудай Тааланын тагдыры менен иштешип, жакшы иштешип кетишти. Мына эми Кудай Тааланын тагдыры экен, канча жолу ажыга келсек да, ажыга келип тойбой турган жер. Мына биз биринчи келгенибизде мына Сапа деген, Марва деген тооларды көрдүңүздөр. Быйыл уяк буяка сагай кылганда, биз 77-жылы биринчи жолу келгенбиз. Ошол СССР боюнча 16 адам келгенбиз. СССР боюнча биринчи келгенибизде, көрдүңүздөрбү? Ошол мына Ташкенттеги институттан эки студент кошулуп, 18 адам болуп келгенбиз. Бир апта ошол Москвада даяргерчилик көрүп, мындай болуп барасыңар, мындай болуп келесиңер деп тартип үйрөтүп келгенбиз. Ошондо Кыргызстан боюнча бир адам келген, мен, биз келгенбиз. Казакстанга, Түркмөнстанга бирден да орун тийбей калган келгенибизде, көрдүңүздөрбү? Канча канча жаңыдан Кудайым деп ыйлап суктап жүргөн мына аксакалдарыбыз олтурат. Ошолор машинесини, жаңы машина алып, мына Сайпидин Кареке деген карекебиз бар эле, билсеңиздер керек. Ооба. Мына немеде, Баткенде, Айдаркен деген жерде ушундай таптаза адамдар, эч башка бир нерсеге аралашпаган, куран жаттаган, кече күндүз куран жаттаган адамдар. Ажеке, сиз ошол Бишкекте иштейт экенсиз, мына жаңы машина менен келип олтурабыз. Ушул машинени кимге неме кылсаңыз да, ушул мага бир уруксат алып берсеңиз деп, ушундай бир баардык парздарды аткардым. Ушу бир парзым калып, акыретке кетип кала тургандай болуп коркуп турам, таксыр. Ушул ажыга жөнөсөм, ошол жакта каерде. Аялым жесе, мен ыраазы болот элем деп ыйлагандарга мына биз күбө болдук, туугандар. Андан кийин мына ончо мынча Кашкардан, ояк бияктан келген меймандарыбыз келип калса, беш алты адам келсе, бири бирине «Ажеке, ажеке» десе, о Кудайым, булар баардыгы эле бул ажыга барган адамдар экен деп сүйлөсөк, бизден баардыгы эле ажыга барыш келгендер көп болот деп ошолорду уксак, о Кудайым, биз качан ушундай болот экенбиз, кандай бизден, биздин эли журтубуздан ушундай бир Мекке, Мадинеге барып, ажы болуп келгендер көбөйөт экен деп ыйлап сыктап жүргөн күндөрүбүз болгон, туугандар. Мына Кудай Таала ошол тилектерибизди кабыл кылып, мына азыр канча адам, мына азыр 2000ден көбүрөөк адам келип олтурабыз, туугандар. Мына көрдүңүздөр, Кудай Таала мына тилектерибизди кабыл кылды. Эми дагы бир айта турган нерсе, мына ошо 1977-жылы келгенибизде 32 мешит бар эле. Кыргызстан боюнча 32 мешит бар эле. Мына азыр 4000ден ашык мешит пайда болду. СССР боюнча бир эле Бухарада бир медресе бар эле, Ташкентте бир институт бар эле. Ошол эки жерден башка жерде медресе жок эле. Мына азыр биздин Кыргызстаныбызда канча канча миңдеген мешиттер, медреселер пайда болду. Буга Кудайга шүгүр дешибиз керек, туугандар. Эми мына биз мына Меккеге келгенибизде ошол жаңы Сапа, Марва тоолары өзү асли өзү бар эле, асли баягы өзүнүн илгерки убакыттагыдай пайгамбарыбыздын путтары тийген, колдору тийген таштар бар эле. Азыр мына карасаңыздар, таштар да жоголуп, үстү жаңыдай бир нерселерди неме кылып, ушундай кылынып калды. Эми замзам суу болсо, биз ошол 88-жылы келгенибизде подвалда, жердин астында асли өзүнөн алып, суу алып, анан кийин баягы немебизге, сумкабызга баягы пленкаларды салып алып, ошол замзам суунун булагынан алат элек. Сырттагыга да көңүлүбүз неме болбой, ток болбостон, асли өзүнөн алып, сыртта бир адамдарыбыз карап турат эле, ошол суунун өзүнөн алып кетет элек. Келгенибизде мына Москвага кайра, Москвадан келип, Москвага кайра барганыбызда ошол сууларыбызды, кебирлерибиздин сууларыбызды, эми Кудай Таала сактасын, ондой акыбалдар болбосун, сууларыбызды путу менен тээп, мына алып барган идиштерибизди сындырып, канча адамдар ыйлаган күндөр болгон. Бирден Куран алып барсак, кээ бирлерибиздин Кураныбызды алып ыргытып берген күндөр болгон. Көрдүңүздөр, мына Мадинеге, Кудай кааласа, эртең бүрсү күндө Мадинеге барсак, Ахметжан Оши деген оштук бир тууганыбыз бар эле. Ошо мына Андижандан, Намангандан, ояк бияктан келген туугандарыбыз келип: «Ажеке, менин тууганым бар мына ушул жерде, мына Маккада жашап аткан туугандарыбыз бар, Сапакан ака, Төрөхан ака деген аксакалдар, ошол Намангандан, Оштон келип туруп калган адамдар бар эле, ошого берген хадияларын алып келип тапшырган күндөрүбүз болгон. Кечкурун түнү менен келсек, саат Шаарул Муддаа деген бир көчөдө немеси бар экен, магазини бар экен, келип тапшырып, анан тапшырганы келсек, түнү милициялар бар экен. Милициялар келип, мындай карасак, немесини, магазинини мындай парда менен жаап коюп, Тайып деген жерге, үйгө кетиптир. Эшик жок эле, эшик ача турган, кулптап кое турган нерсе жок эле ал маалда. Анан баягы жаныбызда, ошо Сапакан аканын магазининин жанында бир адам мындай чозулуп жаткан экен. Мен ойлодум да, светини өчүрүп коюп, ичинде жаткан экен да, дем алып аткан окшойт деп, анан «О, Сапаган ака, Сапаган ака» деп мындай кылып парданы ачсам, аркамдан бир адам келди да, ушундай кылып немемди кармап, анан бир маалда анан мени карады да, мен да балдырап салдырап, билгенимче арабча сүйлөп, анан «Эмнеге мындай катты кармадыңыз, мүмкүн эмес эле» десек, айтты: «Мен милициямын», — деди, «мен шуртыймын», — деди. Мына ушуну парданы ачып коюштук, эшикти ачып, уурулукка киргендей болот деди. Анан «Эмнеге келдиңиз?» — дедилер. «Мен ушул кишинин туугандары болом, туугандардан белек алып келдим эле, хадия алып келдим эле, ошону берейин деп келдим эле» деп, анан кийин берсем, «Мага таштап кете бериң, мен берип коем, эртең саар келсеңиз, магазинди ачып коет» деди. Берип коюп, эртеси келсем, Сапаган ака карыган адам, 80дерге жакындап калган, чай тайынлап отуруптур. Анан келип көрүштүк да, «Ажеке, — деди, — сизге катуураак неме кылбадыбы?» — деди. «Эмне кылдыңыз бул жерге келгенде?» — дедилер. «Ушундай, ушундай» десем, «Олар милициялар, — деди, — дагы сизди жакшы урмат кылып, четтен келиптир деп, сизге тийиштүү кылбаптыр, катуураак жаза берип коет эле бул жерде сизге» деди. Көрдүңүздөрбү, эки таш бейиштин ичинде күнгө окшоп нур берип турган таштар болгон. Ошол нурларды өчүрүп, жерге түшүргөн. А эми эгерде ушул нурларыны, жарыгыны өчүрүп болсо, күн чыгыштан күн батышка чейин жарык берип турган таштар болот эле деген. Эми мына тавап кылып атабыз, немени, Кабатулланы айланып, айланганда ар бир кадамыбызды көтөргөндө бир күнөөбүз кетет, бир күнөө, бир сооп жазылат. Көрдүңүздөрбү? А эми айланып чыккандан кийин, тавапты кылганда бир кулду азат кылгандай соопко ээ болобуз, туугандар. Ушундай улуу, улуу иштерди кылып атабыз. Эми мына ошол жерлерде жүргөнүбүздө китептерде айтылат да: молло болсоң да, кожо болсоң да, кандай адам болсоң да, китебиңди колуңдан түшүрбө деп китеп жазган адамдар өздөрү китепке ушундай жазып кеткен. Мына, мисалы үчүн, бир жылда бир жолу Курбан айт намазын окуйбуз, бир жолу Рамазан айтын окуйбуз. Канча даяргерчилик менен чыксак да, кээде имамдарыбыз адашып кетет, бир жылда бир окулгандыгы үчүн. А эми мынабул болсо, мына тавап кылып атканда, өтө төмөн иштерди, зыяраттарды кылып атканыбызда, өмүрүбүздө бир кыла турган ишти толо кылышка аракет кылышыбыз керек. Жаңыдай бир күнөөкөр ишти бирөөгө неме кылып койбошубуз керек. Ошол Ажарул Асвад таш өзү жаннаттан түшкөндө сүттөн агыраак таш болгон. Адамдар жаңыдай кылып, жакшы адамдар, начар адамдар келип, зыярат кылып, колун неме кылып, өөп, өтө төмөн кылганда, таш, аппак таш кара ташка айланган. Анан Кудай Тааланын кудурети менен акыретте ар бирибизге таш, ошол Кабат, Хажарул Асвад ташы ар бирибизге күбөлүккө өтөт деген. Мына мынабу киши, мына карака, ушул адам ажылыкты жакшы аткарды, бирөөгө зыян кылбады, бирөө тартипти бузбады. Ушунун үчүн мынау киши жакшы ажылыкты аткарды деп күбөлүккө өтөт экен. Ошондо Хажарул Асвад ташка Кудай Тааланын тагдыры менен биздин тилибиздей тил пайда болот деген, биздин көзүбүзгө окшогондой көз пайда болот деген. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн биз баягы тавап кылып атканда, мүмкүн болсо, мындай бир колубузга бир нерсени алып, мындай кылып, эгерде жетсек жакшы, жете албасак, өзүңүздөрдү кыйнабаңыздар, кыйнабаш керек. Мен жетишим керек деп, баягы адамдарды да кыйнап, өзүбүздү да кыйнап калбайлык. Мен өткөндө ажыга келип, чоң ажыга келгенибизде баягы Хажарул Асвадка бир жетейин деп аракет кылып, жетип кучактаган убакытта кайра чыга албай калып, канча канча машакат болуп, бир аз ошол жерде кыйналып калыппыз. Эсим ооп калыптыр экен. Бир кара кара негр балдар мени жетелешип, баягы Кабатулладан нары жака алып барып, бетиме суу чачып, кийин анан эсиме келди. Эсиме келип, анан калган иштерди аткарып, фундукка барсак, гостиницага барсак, мейманканага барсак, балдар «Ажеке, кечигип калдым, эмне болду экен?» деп чайларды даярдашып туруптур. Анан ушундай болуп кечигип калдым, эсим ооп калыптыр, баягы Хажарул Асваддын жанында дамым кыстыгып кыстыгып, дем ала албай калып, кыйналып калып десем, Абжапар ака деген аксакал бар, көбүңүздөр таанысаңыздар керек, бир 20 жолдон көбүрөөк ажеке келип кеткен адам. «Э, ажеке, – дейт, – өткөн жылы келгенибизде, – дейт, – баягы Хажарул Асвадка ушундай башын салганда жаңы адамдар түртүп берип, мойну кайрылып калып, ошол жерде жаназасы окулду», – деди. «Дагы аман эсен келипсиз сиз, таксыр, кудайга шүгүр», – деди. Ошондон бери ушул Хажарул Асвадка барыштан сал коркуп калдым да. Анан ошого узактан эле туруп, мына ушундай кылып, колубузду ушундай ушундай ишарат кылып, «Бисмиллахи, аллаху акбар, валиллахил хамд» деп ишарат кылып койсок, ошону өпкөндөй, ошону сүйгөндөй, колубуз жеткендей болуп, соопко ээ болобуз, туугандар. Ошондуктан баягы жүргөндө, турганда баягыдай өзүбүздү да кыйнап койбойлук. Кээ бирлер ошол жерде кысталып калып, кыйынчылыкта калып, кээ бирлеринин кабыргалары сынып калгандар болот. Анан кийин, анан үйгө баргандан кийин өзүбүздү да кыйнап, калгандарды да кыйнап койбойлук, таксырлар. Эми тартипти сакташыбыз керек кандай болсо да. Мына жетекчилер бекер келген жок. Шулар ушул жамаатты алып келсе, ушул бирар жерде бир кемчилик болуп калбаса экен. Бирар бир кемчилик, мына бир иштирап тартып калбаса экен деп күйүнүп, сиздерди баштап жүрөт. Ошон үчүн Куранда Алла Таала: «Алла Таалага бойсунгула, пайгамбарга бойсунгула, жетекчиңерге бойсунгула», – деп Куранда бекер айтпаган, таксырлар. Ушун үчүн Кудай Таала кабыл кылган болсун. Эми мына биз биринчи келгендерде, мына 30 жыл, мына 50 жылга жакындап калды, 88-жылы келгенден бери. Биз келгенде мынау чоң немелер жок эле, мынау чоң имараттар жок эле ол маалда. Анан ончо мынча бир имараттар курулуп аткандарды бизди алып жүргөн адамдан сурасак, мынабу Харам Шариптин, Кабатулланын айланасындагы турган мунаралардан бийик кылынбасын деген буйрук чыгып, эч ким ошол немеден бийик болуп кетпесин деп имараттар салдырбай атат деп, ошондой деген. Мына эми Кудай Тааланын кудурети экен, мына азыр канча канча имараттар салынып, о Арапатка барсаңыз да, мына саат көрүнүп турат, имараттар көрүнүп турат. Кудай Тааланын тагдыры экен. Мурда мына ажыга адам аз келет эле. Анан мына умра деген ишти көп көп, мурда умра деген иш жок эле. О маалдарда, биз биринчи келген маалда, умра дегенди адамдар билбейт эле. Мына азыр сиздер да күбө болуп отурасыздар. Мына азыр мына бүгүн мына кадимки эле чоң ажыга келгендей болуп, адамдар тыгын болуп атпайбы, көрдүңүздөр. Мына Кудай Тааланын кудурети, баягы 50 жылда эл жаңы, 100 жылда журт жаңы дегендей, баары жок жаңыланып, мындай болуп кетип атат. Кудай Таала тилектерибизди кабыл кылсын. Кайра кайра ажыга келип, кайра кайра ушул умраларга келип, Кудай Тааланын ыраазылыгын таап кетишибизди баарыбызга насип кылсын, туугандар. Эми баягы китепти алып алгыла дегендиги, ар бирибиз баягы кемчиликсиз кылып, китебибизди окуп, дуба кылып айлансак, сообу көп болот, дагы да сообу көбүрөөк болот. Кудай Таала кабыл кылган болсун. Көп жолу ажыга келишибизди, умрага келишибизди Алла Таала баарыбызга насип.